Ассалому алейкум, урматтуу Москубардын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Көп адамдар менден сурады: Кыргызстанга кантип акча которсо болот, связнойлордон которсок көп услуга алып атат, Золотая корона сыяктуу бир предложениялар барбы депчи. Ошол, туугандар, азыр досум өзү көргөзүп берсин кантип которот. Ассалому алейкум, досум. Ассалому алейкум, кандайсыңар, туугандар, ден соолуктар, иштер? Кантип которуп атасың сен? Биз азыр силерге көрсөтүп берели Кыргызстанга кантип акча которушту. Юнистрим деген приложение, Золотая корона сыяктуу эле, ошондой эле бүт баары ошо Золотой корона сыяктуу эле. Сбербанк картаңарды кошуп туруп эле которо бересиңер. Анда биз баштап көрсөтүп берели анда. Так, Юнистрим мынакей, Юнистримге киресиңер. Киргенде эле ушундай болуп чыгат. Переводду басасыңар, анан бияктан наличныйны тандайсыңар. Аяктан наличный алабы, картага алабы? Биз наличный алабыз. Ал жактан алышы да бул, ал жактан бизге наличный алыш керек, биз паспортко которобуз. Могу картаны тандасаңар, ал жак Кыргызстандагы банковский карталарга которгонуңарда картаны тандабай которосуңар. Биз наличный которобуз. Так, бияка сумманы жазабыз, канча которобуз. Ооба. Мынакей, 50 рубль эме алат экен комиссия, 5000ге чейин 50 рубль алат. 5000ден ары жагы өзүнүн эме болуп кете берет. Продолжать басабыз. Мына биякта мен полный данныйлар данныйлерди толтургам. Жазасың. Киргенде эле ушинтип башталат негизи элечи. Ушул жерге келип туруп өзүңдүн данныйларыңды толтурасың, бир эле жолу толтуруп коесуң, все. Мына ат, фамилияң, паспорт данныйларың, туулган жылың, кемдан, ушундай баардык. Анан биякта каякта жашайсың, Москва, регистрацияң жаз дейт, ал неважно. Просто эле жазып койгонсуң. Просто эле жазып койгонсуң, боло берет. Ойдон чыгарып эле. Ооба. Регистрация, биякта жашабайсың. Жок, ооба, биякта жашабайм мен. Чтобы элдерге түшүнүктүү болсун, баягы базада жок да меники, кандай кылам? Андай нерселер жок, мындай жазып коесуң, ошо билген эле улицаң, дом сомдо эле жазып коесуң и продолжать басасың. Ооба. Бияка кимге которосуң, жазасың. Кыргызстанга. Ооба, Кыргызстанга. Продолжить тезгенден кийин эле уже код тергенден кийин акча которулду. Могу коду Кыргызстандан банкка барып ушул кодду айтса, акчаны берет. Все, буну скриншот этип Кыргызстанга жөнөтүп коебуз. Болду, жөп жөнөкөй. Жөп жөнөкөй. Оңой. Ооба, мына мен буга чейин толтура эле акча которуп жүргөм, если че, ишенбегендер болсо. Проблема. Ишеничтүү элем, которуп эле жүрөм, баары жакшы эле. Мына бизге желтый птичка болуп чыгып калды, алгандан кийин зеленый птичка болуп чыгып калат. Бул ошибка, бирдемкелер кеткен, красный. Все, бүттү, ушинтип эле оңой эле которосуңар. Номерин жөнөтүп коебуз, кодду. Рахмат анда сага, ишиңе ийгилик. Ийгилик силерге дагы. Элдин керегине жарап жүрө бер, билгениңди айтып, кудай кааласа. Туугандар, өзүңүздөр билгендей эле, биздин демөөрчүлөр бар. Бает мырза, кери чыкты маселелер болсо кеңири 24 саат бою чалсаңыздар болот. Казакстанга прямо айдап, до конца айдашат, черныйдан текшерип беришет, кудай кааласа. Эгер базада болгон болсо, 300 рубль берип коесуңар. Эгер базада жок болуп, чыгыш керек болуп калса, бесплатный болот. Ошол, туугандар, ишеничтүү, кеңири чалыңыздар. Аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча могу өйдөдөгү номерлерге кайрылыңыздар.